Менен эл көгөрөт, жамгыр менен жер көгөрөт. Атадан бото калбасын, бата калсын деп элибиз батага терең маани беришкен. Уул кызын бата менен чоңойтуп, батанын баасын акыл эсине кичинекей кезинен уюткан. Корооң кыктуу болсун, өрүшүң ыктуу болсун, жайлооң чөптүү болсун, жан жаның көрктүү болсун, жаш балаңдын ойногону жашыл сырдуу кайык болсун. Бул бата жаңы конушка көчүп жатканда айтылат. Жаңы конушка көчкөндө, бала төрөлгөндө, ага ат койгондо, баланы бешикке бөлөгөндө, тушоо кесүүдө, мал союлганда, дыйкан үрөөн сепкенде, турмуш куруп жаткан эки жашка, ошондой эле алыскы сапарга аттанган адамдарга кадыр барктуу, эли журтка сөзү өтүмдүү жана касиет даарыган сөзмөр адамдар бата берип келишкен. О Жараткан, жергебизде болуп жаткан жаман илдеттен өзүң сактай көр. Пенделериңе сыноо берсең, сабыр бер, көтөрүүгө күч кубат, дем бер. Оору берсең, дартына даба, шыпа бер. Билип билбей күнөө кылсак, айкөлдүгүңө салып кечире көр. Пенделериңе ырайым кылып, жаман көздөн, жаман сөздөн, табигаттын бөөдө кырсыгынан, ызы чуудан, куру дооматтан, бейажал өлүмдөн сакта. Ден соолуктары чың, өмүрү узун болуп, аты жаман илдеттен алыс болуп, баардыгыбыз жакшылыктын үстүндө бололу, өз мээримиңе ала көр. О Жараткан, өзүңдүн колдооң менен ар бир үйдө токчулук, молчулук болуп, тапканыбыз жакшылыкка буйрсун. Балдарыбыз, жакындарыбыз алты саны аман, ден соолугу чың болуп, жаныбызда тынч, аман эсен болсун. Жергебизде тынччылык болуп, заманыбыз өзгө кут болсун, жакшылыктар коштолсун. Ниет тилесек, тилегибиз кабыл болуп, алтын башыбыз аман болуп, ушул күндөрдөн аман эсен, сак саламат өтүүгө Кудайым өзү жар болсун. Оомийин. Ниет тилесек, тилегибиз кабыл болсун.